Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Ашкабад шаарына көз карандысыз мамлекеттердин шектештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги отурумуна катышуу үчүн барды. КМШнын мамлекет башчыларынын кезектеги жыйыны шектештиктин алкагындагы кызматташуунун актуалдуу маселелери, анын ичинде КМШга катышкан мамлекеттердин стратегиялык экономикалык кызматташуу декларациясынын долбоору талкууга алынат. Ошондой эле жыйындын алкагында бир катар эки тараптуу жолугушуулардын өтүшү күтүлүүдө. Air Manas авиакомпаниясы техникалык себептерден улам бүгүнкүгө белгиленген 6 каттамынын баарын токтотту. Бул туурасында Манас аэропорту билдирди. Жүргүнчүлөр бардык суроолор боюнча Air Manas авиакомпаниясынын өкүлчүлүгүнө кайрылып маалымат алса болот. Бишкек, Ош, Бишкек багытындагы авиакаттамдар боюнча көйгөйлөр 25 сентябрда башталган. Ал күнү Ошко конгон учак техникалык көйгөйлөрдөн улам кайра уча албай калган. 5 аба каттам токтотулган болчу. Эми болсо авиакаттамдар 3 күндөн бери үзгүлтүгө учурап жатат. Бишкек шаарында камераларды талкалап кеткен дагы бир жаран кармалды. Шаардык милиция кабарлагандай, шектүү катары 23 жаштагы адам кармалган. Учурда башаламандыктын башка катышуучулары дагы изделүүдө. Эске сала кетсек, 7-8 август күндөрү Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы учурунда башаламандыктар катталган. Вега компаниясынын өкүлү милицияга кайрылып, 8 августта белгисиз адамдар коопсуз шаар долбоорунун видео камераларын талкалап кеткендигин айтып арызданган. Камералар 7 апрель менен Токомбаев көчөлөрүнүн кеселишинде жайгашкан болчу. Нарын облусунда жаш өспүрүмдөрдүн никесин кыюудан баш тартып, имам милиция чакырган. Бул туурасында социалдык өнүктүрүү башкармалыгы билдирди. 17 жаштагы бала 17 жаштагы кыз менен үйлөнүүнү чечип молдого барышкан. Алардын ата-энелери дагы каршы болушкан эмес. Бирок молдо өспүрүмдөргө нике кыюудан баш тартып, милиция чакырган. Милиция текшерүү иштерин жүргүзүүдө, кыз кош бойлуу эмес. Футбол боюнча Кыргызстандын курама командасы 2022 жылы боло турган дүйнө биринчилигине жана Азия Кубогуна тандоо турунун алкагында Мьянманын командасы менен оюн өткөрдү. Оюн 7-0 эсебинде кыргызстандык футболчулардын пайдасына жыйынтыкталды. Беттештин биринчи бөлүгүндө акшумкарлар 5 гол киргизүүгө жетишкен. Экинчи бөлүктө дагы 2 гол киргизишкен. Оюнда Эдгар Бернхард 3 гол жаратты. Дагы ошондой эле Алимардон Шукуров 2 гол, Гүлжүгүт Алыкулов, Валерий Кичин дагы каршылаштарынын дарбазасын бош калтырган жок. Кыргызстандын курамасы F тайпасына туш болгон, ал тайпада Тажикстан, Монголия, Мьянма, Япониянын курама командалары бар. Эскерте кетсек, мурунку оюнда Кыргызстандын курама командасы Тажикстанга 1-0 эсебинде жеңилип калган. Оюн Тажикстандын Борбор калаасы Душанбедеги Борбордук стадионунда өткөн. 12 жаштагы кызды зордуктоого шектелип, өзбек жараны кармалды. Бул туурасында Ички иштер министрлиги билдирди. 5 октябрь күнү 102 кызматына жашы жете элек өспүрүм кыздын зордукталгандыгы туурасында телефон чалуу түшкөн. Свердлов районунун милиция кызматынын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып, окуянын чуу жайын аныктаган. Анда 5 октябрь күнү саат кечки 6:00 чамасында Азият улутундагы болжол менен 25-30 жаштагы белгисиз адам Бишкек шаарынын Шапоков көчөсү менен чоң чүй каналынын кесилишинен 12 жаштагы өспүрүм кызды зордуктаган. Бишкек шаардык жана Свердлов райондук милиция кызматкерлери тарабынан ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө жогорудагы кылмышка шектелип, 10 октябрь күнү Өзбекстандын 34 жаштагы жараны кармалды. Ал курулушта иштеп, Бишкек шаарынын аймагында убактылуу иштеп жаткан. Мурда Өзбекстандын кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси боюнча соттолгон. Шектүү күнөөсүн толугу менен мойнуна алды. КСДПнын өкүлү Алга Кылычев СИЗО 1-ден убактылуу кармоо жайына которулду. Бул туурасында SuperKG порталына жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Алга Кылычев аталган кызматтын мекемесинде эмес, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайына киргизилди. 7 августта Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы башталып, эл менен күч түзүмдөрүнүн ортосунда кагылышуу болгон. 8 августта Алмазбек Атамбаев камакка алынган. Койташта болгон окуялар боюнча КСДПнын мүчөлөрү Фарид Ниязов, Алга Кылычев, Амантур Жамгырчиев 8 октябрга чейин камакка алынган. Кийин райондук соттун чечими менен ал 9 декабрга чейин камакта калтырылган.
Койташ айылындагы кырдаалды иликтөө боюнча түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү кезектеги жыйынын өткөрдү. Комиссиянын мүчөлөрүнүн сунушу менен мамлекеттик комиссиянын иштөө мөөнөтү 1 ноябрга чейин узартылды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Алмазбек Атамбаевди кармоо учурунда атайын даярдыктагы бөлүктүн кызматкери Үсөн Ниязбеков каза тапкан, 40 ашуун адам жаракат алган. Алмазбек Атамбаев 1 май райондук сотунун чечими менен ал УКМКнын тергөө абагына 26 августка чейин камакка алынган. Кийин 1 май райондук соту анын камактагы мөөнөтүн 26 октябрга чейин узарткан. 2018 жылы ымыркайлардын өлүмүнүн көрсөткүчү 5% азайды. Бул туурасында бүгүн КСДП фракциясынын жыйынында вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова билдирди. Анын айтымында эненин өлүмү 2.5% төмөндөгөн. Жүргүзүлүп жаткан ишке карабастан жүрөк кан тамыр оорусу боюнча өлүм көрсөткүчү жогору бойдон калууда. Жылдан жылга залалдуу шишик оорусу менен ооруган адамдардын саны өсүдө деп билдирди Өмүрбекова. КСДП фракциясынын жыйынында саламаттыкты сактоо тармагынын абалы туурасында маселе каралууда. Бишкек шаарында өрт кырсыгы катталып, бир адам каза тапты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, жарандын аты жөнүн тактоо аракеттери жүргүзүлүүдө. Эки кабаттуу үйлөрдүн биринин жертөлөөсүнөн өрт чыккан, жерине өрт өчүрүү кызматы барып, өрт чектөө алынган. Кырсык болгон жерден кебетеси европалык болгон 35-40 жаштар чамасындагы эркек адамдын денеси табылган. Учурда каза болгон жарандын аты жөнүн жана өрттүн келип чыгуу себептерин тактоо уланууда. Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов бүгүн Ашхабад шаарында жолугушуп, эки тараптуу кызматташууну талкууга алды. Өлкө башчынын басма сөз кызматы тараткан маалыматка караганда, эки өлкөнүн президенттери Кыргызстан менен Түркмөнстандын ортосундагы соодо-экономикалык жана маданий-гуманитардык алакаларды кеңейтүүгө кызыктар экендигин белгилешти. Сооронбай Жээнбеков бүгүн КМШнын мамлекет башчылар кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Ашхабад шаарына барган. Ош шаарында Крым чөйрөдө казак кайманы аты менен белгилүү адам кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Криминалдык милиция кызматы буга чейин бир нече жолу соттолгон Өзгөн районунун тургунун колго түшүрүштү. Ал учурда Ош шаарында жашайт. Ал 9 октябрь күнү Ош шаарынын түнкү клубтарынын биринде Ош шаарынын 23 жаштагы тургуну менен сөз талаша кетип, миздүү буюм менен желкесине жана оң колуна сайып, андан кийин изин жашырып кеткен. Ал кечээ кармалып, шаардык ички иштер башкармалыгына алынып келинген. 48 саатка камоо туурасында чечим чыгарылды. Бирок сурак учурунда ал өзүн начар сезип, жактоочусу тарабынан тез жардам кызматы чакыртылган. Шектүү Ош шаарындагы ооруканалардын бирине жаткырылып, милиция кызматкерлери тарабынан кайтарууга алынды. Тилекке каршы туристтик тармактын жетекчилеринин үнү угулбайт деп билдирди премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев туризмди өнүктүрүү маселеси боюнча жумушчу кеңешме өткөрүп жатып. Өкмөт башчынын айтымында бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын дагы, калктын дагы, бизнестин дагы кыйла натыйжалуу багыттары боюнча туризмди өнүктүрүү зарылдыгын түшүнбөстүгүнө алып келет. Кеңешмеде маданият жана маалымат туризм министрлигине караштуу туризм департаментинин директору Максат Дамир уулу жана Кыргыз туризм мамлекеттик ишканасынын директору Данияр Казаков туризм тармагынын азыркы абалы жана өлкөнүн туристтик дарамытын арттыруу боюнча жасалып жаткан иштер туурасында маалымат беришти. Социалдык тармакта жаш жигит кичи автобустун айдоочусун сабап жаткан тасма тарады. Видеону Facebook'а Марат Тукеев чыгарган. Тасма качан жана кайсыл жерде тартылгандыгы белгисиз. Социалдык тармактын колдонуучулары өзүнөн бир топ улуу адамга кол көтөргөндүгү үчүн жаш жигитти айыптап жатышат. Ошол эле учурда кичи автобус айдоочулары тартипти сактабай жол кыймылынын башка катышуучуларына тоскоолдук жаратарын дагы айтууда. Алмазбек Атамбаев Крым Төпөл Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча сотко келүүдөн баш тартты. Бул тууралуу журналисттерге анын жактоочусу билдирди. Ал буга чейин Алмазбек Атамбаев ага жүктөлгөн ролду ойнобой тургандыгын айткан деп эскертти. Сот 14 октябрга жылдырылды. Белгилей кетсек, бүгүнкү сот отурумуна мурунку башкы прокурор Индира Жолдубаева, жаз аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчисинин мурунку кеңешчиси Калыбек Качканалиев жана профессор Абдухалим Райымжанов чакырылды. Thank you.